жылдан бeri тазаланбай калган да. Айттыңызбы, саламатсызбы, алгыла тезирээк. Буга тазалайбыз азыр. Могуна баштап мына арыктан биякта 10 метр калтырып коюп иштегиле, түшүндүңүзбү? Биякка кирбегиле каналдын территориясына. Азыр мен тазалагыла дагы мына көпүрөсүн алып тастап, түшүндүңүзбү? Ооба, мону алгыла. Дээрлик 1990 бери тазаланбай таштандыга толуп калган Жекелик каналынын бул 3 күн мурдагы абалы. Учурда каналдын айланасы кала башчынын тапшырмасынан кийин тездик менен иретке келтирилди. Анда суунун шагылга толгон түтүктөрү тазаланып, нуга ачылган. Ага ошо каналдын корук аймагында жана үстүндө жайгашып калган имараттар буздурулуп, айланасы тегизделип чыккан. Ошон үчүн азыр тегеречектиндеги бүт оң жагында, сол жагын тазалап, 10 метр тазалап, анан аркы тазалап. Азыр молдарды албасаң, ажыке, азыр бузу сүдүрбөй калдыра. Малма темир тезегин ал. Иретке келтирилген жай Жекелик каналынын бир бөлүгү гана. Учурда да каналдын корук аймактарын курулуштардан бошотуу иштери уланып жатат. Анда Блокстрой заводу каналдын жээгин гана эмес, үстүнө чейин бетондоп тосуп алган. Каналдын үстүндө курулуп калган завод. Бул Манас-Ата аймактык башкармалыгын аралап өткөн Жекелик каналы бүгүнкү күндө бул заводко келгенде каналдын бар жогу тагыраагы билинбей калган. Анткени каналдын үстүндө бул 1,5 гектарда ээлеген завод курулуп, каналдын эки тарабы тең тосмолонуп калган. Ана бул жагына келгенден кийин биз сууну таппай калдык десек да болот да. Азыркы убакта могул жерде тоок ферма бар экен. Бул жерде ушул жеке менчикке берилип кеткен жерлер экен. Полный үстүлөрүн жаап алышкан. Где-то бир аралыгы 150 метр. Анан биз ошол жерден эртең мененки таң кыретте Жеңишбек Шерматов менен чогуу бирге келип, анан могул жерге келип каналдын башын таап алгандан кийин каналдын бул жагын полный могул жерде газоблок чыгаруучу ишкана үстүнө мындай курулуш эле куруп алган да. Анан азыркы убакта данный время иштеп атышат. Анан бизге тапшырма берилди. Каналдын корук зонасы менен бул жагына 10 метр, экинчи тарабынан 10 метр кылып, мына каналды ачуу боюнча. Эртең менен эскертүүнү берип кеткенбиз. Бүгүн түштөн кийин ачып турган балдар келип эскертүү берип кетишет. Экинчи күндөн өздөрү бузбаса, биз өзүбүздүн техникалар менен келип бузуш баштайбыз. Кезегинде берилип кеткен каналдын корук аймактарына коммерциялык объектилер жайгашып калган. Үстү бетон менен бекитилип, суунун нугун көрүү мүмкүн эмес. Бул аракеттер Ред Петролиум май коюучу бекети жана ага жанаша орун алган ири май алмаштыруучу жайдын элдери тарабынан жасалган. Бул жерден баштап ошол аралыкты полный аштырдык. Буга чейин булар глухо кылып тосуп алышкан. Тосуп алышып, каналыбыз каяка агып атканын биз билбей издеп жүргөнбүз. Азыркы убакта ачылып, каналдан бир жакшынакай азыр жанына келсеңиздер, мына муздак аба соону болуп суунун үнү угулуп атат. Ушинтип биз шаар боюнча бардык ишканалардын алдын куду ушундай кылып ачып келатабыз. Бул объектилер суу корук аймагынан эки тарабынан тең 10 метр артка жылдырылмай болду. Аларга буга чейин эскертүүлөр да берилген. Ал эми курулуштардан тазалангандан кийин суу жээгин көрктөндүрүп, жашыл аймакка айлантуу максатталууда. Корук зонасында каралган жагына эки жагына тең ошол көрктөндүрүлөт, жашылдандырылат, жана жөө жүрчү тротуарлар курулат, велодорожкалар курулат. Ошол элге шарт түзүү, ошол шаардыктарга, шаардын тургундарына ушул каналдардын бойлорунда жакшынакай шарт түзүү. Каналдарды ачып, ушул экологиялык жактан дагы, архитектуралык жактан дагы өз шарттарды түзүп берет. Шаар аймагын аралап өткөн 10го жакын суу каналдары бар. Корук сууналарында жайгашып калган ар кандай соода түйүндөрү, турак жайлары алынып жатат. Ак Бура дарыясынын жээги да курулуштардан бошотулууда. Алмагүл Эркебай кызы, Маруш Шакиров, Ош ТВ.